Саламатсыздарбы, урматтуу «Ош кабар» каналынын көрүүчүлөрү, биздин кадырлуу катталуучулар, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр, амансыздарбы? «Ош кабар» каналы өз көрсөтүүлөрүн улантат. Бул чыгарылышта сиздерге Жалал Абад жергесинен сатылып жаткан ушул кара ат тууралуу маалымат бере кетсек, аттын жашы жаңасы экен, 4 жаш. Улакка жакшы дейт, курч ат деп бизге WhatsAppтан видеосун жиберишти. Чуркагандарын көрүп турасыздар. Аттын породасы болсо кара байыр экен. Бою 1,60 деп бизге WhatsAppтан видеосун жиберишиптир. Ушундай ат издеп жаткан болсоңуздар, ээсинин номерин жазып койдук. WhatsApp номерин: +996 777 735 455 номери менен байланышып көрүңүздөр. Баасына токтолсок, баасы 150 000 сом кеми бар экен. Ээсинин калган маалыматты ээсинин өзүнөн алсаңыздар болот, туугандар. Дарегине эскерте кетсек, Жалал Абад жергесинен сатылып, чуркаганын көрүп турасыздар, туугандар.